метрге тарткан аракет кылып атабыз. Мына жөн туруп айтат да жаныбар. 1.70 коюп даярдап алганбыз. Канча болду? 1.70 экен? 1.70 коюп тарткан аракет кылдык, бирок 1.70тен өйдө деп жатышат. Өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Assalamu alaikum, кадырман көрүүчүлөр, Misir Kece каналынын катталуучулары. 10 март 2022 жыл Ош областы Кара-Суу районуна караштуу Маданиятка келдик. Бул жерде сиздерге ар дайым чыгып жүргөн, жакшы өспүрүмдөрдү алып чыгып жүргөн Максым мырза. Бүгүн сиздерге ушул ат менен тааныштырып, сатууга коюлуп жатат. Сиздерге маалымат беребиз, андыктан биз менен чоң болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга атталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми Максым мырзадан алгач бул аттан маалымат алып алайлы. Бул ат кандай ат болду, кайсыл жактан келди, азыркы убакта жашы канчада, айтор сиздерге толук маалыматын беребиз. Ассаламу алейкум. Assalamu alaikum. Бул ат жазга 3 асы, 6 жашар. Бул уш жерде туулган өзү. Бул мына Нокатта бир Король деген ат болгон. Ошонун баласы. Сүрөтү, атасынын сүрөтү бар, эми ошого коюп өтөбүз. Ошол анын бою 1.70тен бийик. Убагы өтө сонун. Жүгүрүшү ham күлүк. Быйылкы жылга ат жакшы суу элек. Туруп калды ат. Быйыл ончо чабылган жок. Бирок келеси күлүктүгүнө жооп. Ошондо Королдун баласы деп калдың да. Ооба. Атасына окшоп бир өнөрлөрү бар экен. Өтө сонун. Келеге ham зор кирет экен. Келеге ham зор кирет экен. Негизи бунун пародасы кандай болду? Карабайыр болот да бул. Карабайыр, Польша эмес. Карабайыр эле. Аргыны жок экен бул. Атасы аргын болгон. Атасы аргын болгон. Карабайыр менен. Бирок өзү энеси Карабайыр болгон. Карабайыр. Эми бул аттан кичине маалымат алып сиздерге жеткирдик. Эми бул атты бастырып, мүмкүн болсо чабып, сиздерге дагы бир маалыматын берели. Кыскача маалыматын бердик. Бир-эки бастыралы эми, баскандарын көрөлүчү. Жаныбар атта, сында кеп жок. Эми бул сатуучубуз айткандай жакшы улактарга жараган болсо, бул аттардан көптөгөн үмүттөрдү күтсө болот. Бул атты үйүргө кошуп көрбөппү? Үйүрү бар, мындай көп бээлер менен жүргөн бекен же жөн эле урук алганбы? Азыраак бээлер менен жүргөн, Демек, үйүргө издегендер болсо дагы ушул атты көрсөңүздөр болот. Деги эле бул атты улака жөн гана минип барып, сыймыктанып, атка кызыгып жүргөн кишилер минсе дагы өтө бир рахаттанып мине турган аттардын бири экен, көрүп турасыздар. Эми жылкы минген, жылкы таптаган кишилер түшүнөт болуш керек албетте. Ден соолугун бир жакындан көрсөтүп коеюн. Ден соолугу зор деп мына биздин сатуучубуз айтып жатат. Боюн көрсөткөнгө аракет кылдык, бирок метрде жанына алып барсак жакшы туруп айтат. Жаныбар мына чыгарса экен да. Така тургандары жакшы элеби? Така тургандары да зор деп атат. Чат аяктардан көрсөңүздөр болот. Быйыл улактар эми соңуна чыгып калды. Болосо бир улакта көрсөтөлөм деп жатат. Алдыга бир бастырып коесузбу? Бир арт жагынан, чат аягынан көрүп коелу. Жаныбар чат аяктагы кенен экен. Өтө сонун. Бери бастыра беребиз. Жоондугунда аттын сында чынында кеп жок. Суутуш керек, Эгер улакка чабам деген болсо, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын бердик. Атты болгонун көрсөтүп турабыз. Эми көптөн бери туруп калды дейт. Сиздерге баасын айтайлычы. Баасын канча дейбиз? Баасы келишим бар да. Келишим барбы? Айтып койбойлу. Келишим бар, турат. Кимге жаккан болсо турат. Бул атты көп адам тааныса керек, ол атты, атасын. Сурап билип
чалып сураса ham боло берет ал. Негизи карабай да бул. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бул Максим жигит менен сүйлөшүп, видеону токтотуп атайы сүйлөшкөнгө аракет кылдым. Эми алуучулар атайы өздөрү дагы ушундай айтып жатышыптыр. Баасын айтпай эле кой. Керектүүсү келип сурап билип алат деп айтып жатат. Андыктан туура түшүнөбүз. Эми ар биринин кишинин ишине кийлигише албайбыз. Эми болгонун көрсөтүп, сиздерге кыскача маалыматын берип жатабыз. Баасы келишим бада болду, андыктан кимге жаккан болсо келип өзүңүздөр көрүп сүйлөшүп алсаңыздар болот. Экранда номерде чалып, ошол номерлерден чалып байланышсаңыздар болот. Эми бул атты чалып көрөлү десек, көптөн бери туруп калган экен. Атты кыйнабайлы, мындай жакшы аттарды жакшы кийинки алгандагы жакшы минсин деп үмүт тилектер менен турушат. Ошондуктан атты айнытып бузуп албайлы. Андыктан кимге жаккан болсо өзүңүздөр келип, чалып көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Дагы бир өспүрүм көрсөтөбүзбү? Анда кийинкиге кезек беребиз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Сиздерде да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.